акыркы сааттарга алынган жаңылыктардын күндүзгү топтомун түз эфирде тааныштырып абдумалик базарбаев болом амансыздарбы Қант шаарындагы империя пецца еркек эркек киши саат таңкы алтыларга чукул ок чыгарып анын аталған жайдың жайдын жүз, күзөтчүсү жарадар болгон Бұл турасында ички иштер министрлигинин қызматынан кызматынан кабарлашты саат беш элүүлөр чамасында бұл менен 30-40 жаштағы киши кафенин экинчи кабатында мас болып қолымдық тартепті бұзған. Трамвайтикалық тапанча менен аталған жайдың күзөтчүсүн қарай атып 39 тогуз қызматкер сол далысына ок деп айтылат маалыматта жалпыга маалымдоо каражаттары ок чыгарган киши алгач кафенин кызматкерлери менен урушуп сыртка чыгып кетип бир нече сааттан соң кайрылып келип ок чыгарганын жазышкан жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш чаралардын негизинде ысык ата райондук милициясы бишкек шаарынын отуз жети жаштагы тургунун кармап тергөө бөлүмүнө жеткирген андан соң убактылуу кармоочу жайга киргизилип тергөө башталган жалал абадта жергиликтүү кеңештин депутаты пара талап кылууга шектелип кармалды бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдирди укмкнын жалал абад облусу боюнча башкы башкармалыгы тарабынан кылмыштардын бирдиктүү реестерине катталган кылмыш жаза кодексинин эки жүз сегизинчи беренесинин биринчи бөлүмүнүн опузалап пара талап кылуу негизинде базар коргон районунун кызыл ай айылынын тургуну жергиликтүү кеңештин депутаты кармалган кылмышка шектүү буга чейин жергиликтүү тургундарга күч колдонуп акча баалуу буюм тайым өндүрүп алып турган буга чейин да ар кандай кылмыштар боюнча жоопко тартылып эки миң жыйырма биринчи жылдан бери кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоого алынган ал рейдерлик жол менен райондун аймагындагы айыл чарба жана балык чарба жерлерин жакындарына каттатып кийин ишенимдүү башкарууга өткөрүүнү шылтоолоп өз колуна алып койгону аныкталган учурда кармалган жарандын башка да кылмыштарга тиштерге тиешеси бар же жоктугу иликтенип жатат жогорку сот мурдагы президент алмазбек атамбаевдин крим төбөл азыз батукаевдин мыйзамсыз бошотулушуна байланыштуу кылмыш ишин кайра кароого жөнөттү бул тууралуу жогорку соттун маалымат кызматы кабарлады ага ылайык атамбаевдин адвокаттары жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу ишти кайра кароого жөнөтүү өтүнүчү менен кайрылган натыйжада жогорку сот натыйжада жогорку сот канааттандырган жогорку кеңештин икс депутаты рыскелди момбеков атамбаевдин тарапташтары учурда аны молдовоновкада айылындагы номер жыйырма жетинчи абактын сыртында күтүп турушканын айтты жогорку соттун өкүмдү жокко чыгарган чечимин адвокаттары алып кирип кетти бир аздан кийин алмазбек шаршеновичтин чыгышын күтүп жатабыз азыр жүктөрүн алып чыгып машинага салып койдук деди момбеков белгилей кетсек жогорку сот буга чейин атамбаевди батукаевдин иши боюнча он бир жыл эки айга эркинен ажыраткан болчу эки миң жыйырма биринчи жыл декабрь айында алмазбек атамбаевдин эки иши боюнча камакка алуу бөгөт чарасы жокко чыгарылган анын адвокаты замир жошев эгерде жогорку сот крим төбөлдү мыйзамсыз кое берди деген чечимин жокко чыгарса атамбаев кое берилиши мүмкүн экендигин айткан эле Туркияға жардан беру үшін қырғыз өкмөті тарауынан ашылған атайын есепке 14 миллион сомғы чүкіл қаражат жоғылды. Бұл турасында финансы министерлігі бүгін күй саат 10.00 қарата берген мағыматында білдірді. Белгілей кетсек аталған ведімстіва 10 февралді саат 16.00 қарата есепке 12 миллион 350 мүмсом чоғылғанын Герок кече 13-чү февралда жаңыланып есептен алғанын айтып, чынында 5 миллион сомдой ғана түшкөнүн маалымдаган. Ал эми атайын есепке 13 миллион 962 6 сом жана 12 миң 550 рубль которулганын билдирди. Спутник Кыргызстандын кабарчысы бір күндө 9 миллион сом каяктан түшкөнүн сұрап финансы министрлигинин маалымат кызматына байланышты. Андалар мамлекеттик кызматкерлер бир күндү байлыктарын которуп жатышаты ошолордон кече активдүү келип түшкөндүктөн сумма кескин өсүп кетти деп жооп беришти табият кырсыгынын кесепетин жоюуга көмөк көрсөтүүнү каалагандар төмөнкү реквизиттерге сом доллар жана евро түрүндө которо алат атайын эсеп жетинчи февраль күнү ачылган байлар байдай салык төлөсүн бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров белгилеп салык төлөө системасында адилеттүүлүк орной баштаганын билдирди айтымында өлкөдө 210 жүз он миңдей жакыр үй бүлө болсо аларды мамлекет багып алышы шарт ал 200 міндей миңдей бай үй бүлөлөр бар экенин кошумчалап кирешеси көптөр көбүрөөк салык төлөшөрүн эскертти байлар байдай салық төлеуші керек. Бұл туралы министрлер кабинетінен тұрағасы Ақылбек Джапаров салық қызматының жыл жейін коллегиясында айтты. Өз сөзінде өлкөді 210 мінде жақыр үй білөлір бар екенін аларды мамлекет бағып алышы керек деген белгіледі. Ошондой өлі 200 мінде байлар бар деп айтып, аделетті салық төлі орнотуы тапшырмасын қойды. 1 миллион, 1 400 мін, 1 миллион, 500 мінге жақын үй білеу бар. мына ішінде он миңден ашық жақырларды, сіздермен біз биз чогуу мойнында мойнунда буларды багып керек анан дайыр бир эки жүз миңге жақын байыбыз бар алар еме байлар байлардай төлөй башташ керек мына биз салықты жакшынакай барына равномерный қылып бердик элек азыр мен инспекциясына, атам салық инспекциясына, министерство экономикадан байлардың эми тақыр жаша албай турган активтерінен биз ала башташыбыз керек мына ошолеки байлар эми байлардай төлөй башташ баштасы, екі керек да өкмөт башчысы акыркы эки жылдан бери салык саясатын жакшыртып бул тармакта реформа кылып жатканын билдирди кыргызстанда салык төлөө маданиятын өнүктүрүү деген кошумчалады аны менен катар көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруу иши алсыз болуп жатканын белгиледи биздики жыйырма пайыздын тегерегинен аша албай койдук да демек дагы бир сексен пайыз экономиканы биз көрбөй атабыз өзгөчө соода сатык анан ушу тейлөөлөрдү биринчи сіздер, үлгі болушуңуздар керек сіздердің үй бүлөңүздөр үлгі болуш керек кайсы жерге барбасаңыздар ккмден сурап электронный счет фактураларын сурап учетто турабы турбайбы ошонун баарын тактап кое турган болсоңуздар ал жерде дағы-дағы болса абдан көп резервтерибиз турат ккм аппараты арқылу көміскө салықтар ачыққа шығып, өткен жылы ош шарында дағы салық жейно пландан көп атқарылған. анын есебінен шардың бюджетті өсіп, бұйылқы жылға жаңы құрлыш іштере пландалды ККМ-дің арқасынан көміскө салықтар ә, бір топ ә, ачылды десек болады, емі біз аны ә, жанагы ошол жылдан жылға өсіп кет аткан ә, біздің пландын ә, ошого далил болуп берет себеби биз мурунку жылга салыштырмалуу бул жылда бир топ эсеге көп планды толтуруу мүмкүнчүлүгү болду салык системасында киргизилген өзгөртүүлөрдөн улам мурда төлөнбөй жүргөн салыктарды өндүрүп алуу мүмкүнчүлүгү жаралган ош шаарынын борбордук базарында патент алып иштеген соодагерлердин саны бир жылда эки миң төрт жүз жыйырма тогузга көбөйдү базардан калаа казынасына бир жылда кырк миллион сомдой пайда түшкөн адистер базардагы соодагерлер үчүн ккм аппаратты адилеттүү төлөм экенин мында аз соода кылгандар азыраак соодасы көптөр көбүрөөк салык төлөшөөрүн айтышууда а эгерде чындап эле анда эч кандай соода болбой жана мертвый ряддар деп коет ошондой бир учурлар катталган болсо анда алардыкын ошол борбордук аппаратка кайрылып бир ставкасын түшүрүп бергенге дагы мүмкүнчүлүк болот ккм аппаратты туура иштетүүнү түшүнөбүз десеңиздер дегелі салық салык ә, салық боюнча салык системасы боюнча суроолоруңуздар болса, бізге келіп, сабаққа қатышып, бізден ә, дағы 23-ші кабинеттен кошумча малыматтарды алып кетсеңиздер болады. кассаны көзөмөлдөөчү машиналардын колдонулушун кеңири жайылтуу салыкты жыйноодо натыйжасын бергендигин салық кызматы билдирди қызматты несебінде өлкөді ккм қолданылушы зарыл болгон ишкерлердин саны миңдин тегерегінде роза Ахматчан жылдыз кадырбаева оштывы бишкектен Қытайдың сиян шарына жаңы авиа каттам ачылды манас Селералыға аралык аэропортунун басма сөз кызматы билдиргендей каттам он февралдан тарты аткарыла баштады Қытайдың чайна сауен аirлайн авиакомпаниясы сиян бишкек сиян бағыты бойынша үзгүлтүксүз авиақаттамдардашты. каттамдарды жұмасына бір жумасына бир жолу жекшемі күндөрү атқарылады. манас эл аэропортунан кытайдын эң ири жолу атқарылды мына ушундай кабарлар менен күндүзгү жаңылыктарды жыйынтыктайбыз ош материалдарын расмий сайтыбыздан социалдык YouTube жана YouTube каналыбыздан өтіп таныш аласыздар Амандықта жолғалы.